Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жылкы күйөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 25 октябрь 2025 жыл, достор. Сокулук мал базары, Чүй облусу. Азыр сиздерге жылкыларды көргөзүп берейин. Анда эмесе биз менен болуп, каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Уйларды тарттык, кирип көрсөңүздөр болот. Жылкы жака өтөлү. Мынакей, Бишкектен Жалал Абадка, Ош, Өзгөн, Кара Кулжа, Ноокат, Кызыл Кыя, Баткенге чейин жылкы, кой, уй ташыйт экен. Ташыйбыз деп жазып коюптур. 0555 87 87 86 деген номерлерге кайрылыңыздар. Акы деген жигит, чала бериңиздер. Анда эмесе жылкы базарды тартып көрсөтөлү. Кана, могу көк тайдан баштайт. Темир көк кимдики экен, сиздикиби? Кандайсыз, байке? Маалымат бересизби бир көрөрмандарга? Машалла, көз тийбесин. Жашы кандай? Кунан. Кунан. Үйрөтүлгөнбү? Жазга бышты болобу? Жазга бышты. Жазга бышты. Баасычы? 200. 200 000. Ден соолуктары жакшыбы? Жакшы. Номерди калтырып коюңуз онлайн. 0707 менен. 781 052. 781 052. Каякта болот адрес? Совхоз Фрунзе. Мына, чалыңыздар алам деген бир туугандар. Көз тийбесин, кимде ким алып ат кылса, буйруп насип кылсын демекчибиз. Могу жакта бээ бар экен, кулунду. Тууган, кандайсыз? Канча бээңиз? 280. А? 280. 280 вместе? Вместе. Эркекпи кулуну? Девочка. А, ургач экен мына. А, продали уже? Это его, да? Сатылбайт дейт. Кайра сатпайм дейт. Мейли, номерин алып берейин десем, сатпайм дейт. Могу семиздерден көрөлүчү. Ээси көрүнбөйт. Ана тайларды кармап атат, быйылкы кулундарды. Туугандар, көрүңүздөр. Могу кулундар канчадан экен, тууган? Я, тууган, кулундар канчадан болуп атыптыр? Кандайсыз? Тынч, жакшы. Билбейм. Э? Башкабы? Ээзи оно телефондо сүйлөшүп аткан. А, телефондо. Мейли эми. Бирок канчадан экенин укпадың, а? Мейли. Телефон менен ээси сүйлөшүп атты ар жакта. Достор. Кана, кеттик анда эмесе. Могу караңыздар, байлаган окшойт. Бул канча экен, могу кунан чыкмала? 90. Ой, молодец, 90 миң дейт. Байладыңарбы? Жемде турдубу? Жемде турду, 90 экен. Байке, сиздикичи? Канча бул? Бул дагы 90. Ой, красавчик. Бул жатканчы? Канча экен? Бул деле 90 ошондо. Молодец. Онлайн сатабызбы, онлайн? Телефон номериңи айт. Айт. Кой, сен жаш бала экен, аны өтүп кетейин. Сиз айтыңыз андан көрө. Макул. Э, канча калдыңыз, э, тууган? 45ке алыпты. Эркекпи? Ургач. Ургач. Буйруsun, жана кармап атты эле тиякта. Мынакей тайлар. Ой, ой. Ассаламу алейкум, иним. Кашка тайларың канчадан? 130-дан сурап атыр. 130. Эркекпи? Эркек. Жаштарычы? Жаштары 1 жаш 4 айдан. 1 жаш 4 ай. 1,5 жаштар экен да. Могу жаш экен, э? Жанчактар экен. Номерди айтып койчу, тууган. 506. 0506. 00. 00. 11. 11. 07? 07 экен. Каяктын тайлары? Только WhatsApp бар экен, мына. Жок, только звонок деген. А, звонок. Аха, адашпаңыз. Мынакей, артынан да көрсөтөйүн, семиз экен. Чүйдүк, э? Чүйдүк экен. Мына. 130 дедиңби? А, 130тан. Анан алам деген бир туугандар болсо, доставка уюштуруп бере бересиң, э? Өздөрү төлөп алып алат. Болду, чалыңыздар анда эмесе. Туугандар. Машина бар, алып барып берем. А, жети областка болуп калса, салып жибересиң, э? Сокулуктан буюрса. Жакшы. Соодаң барсын. А, мыяк соода болуп калды. Ой, сооданын үстүндө болуп калдык, тууган. Канча калып бердиңиз? 145. 145 ургачыбы? Ургачы. Жакшы, буйруsun. Саткан адамга дагы, алган адамга дагы. 145ке. Көрдүңүздөрбү, туугандар? Базар сонундай, ушинтип жүрсөң. 145ке сатылды. Кээ бирлер жакшы бааларын айтып, номерлерин айтат, кээ бирлери тартпа деп бизди адам катары да көрбөй коет кээ бирлеричи. Кармап турганы бир баш жылкы. Биз бирок чыдайбыз. Тууган, ассаламу алейкум. Баасын айтып коесузбу? Так, бул жазга бышты. А, жазга бышты. Эркекпи? Ургачы. А, ургачы, бээ кылганга. Боозбу? Жок, боос. Кача элек? Баасы канча болуп атат? 125 деп сурап атам. 125, 120га бересиз. Жакшы. Ал экинчиси. Бул да ургачы. Ургачы, 1 жаш 3 ай. 1 жаш 3 ай. Жазга 1,5 жаш экен да. Баасы? Отурган жери 100 000. 100 000, тоголок. Тоголок эле, арзан эле. Арзан. Берет экен 100 000ге. Ден соолуктары жакшы. Жакшы ден соолук. Номерди айтып коюңуз. 509 0509 54 76 00. 54 76 00. Болду. Чалыңыздар. Алло. Алам деген бир туугандар болсо, эгерде. Мындай тайларды көрсөтөйлү эми, кулундарды быйылкы. Могу кулундар канчадан экен? Баалары. Байке, кулундун бааларын бир айтып койбойсузбу? 60тан, байке. 50гө 50гө чейин. 60, 50 000ден 60 000ге чейин экен. Эркек, ургачы? Эки эркек, 14 эркек. Эй, эки ургачы, 14. А, 14 эркек, эки ургачы. Номер калтырып коюңуз. 0501 0501 508 0508 06 02 01. 06 02 01, э? Жактагы беле сиздики беле? Жок. Ал башка. Макул. Могун канча экен бул? Атпы же бээби? А, айгыр. Кунан. Бышты деген. Канча баасы? 220 миң экен, э? Ден соолуктары жакшыбы? Бою канча? 1.55. 1.55. Мынакей. Номер айтып кой. 0708 80 86 34. Чалыңыздар. Канчага бересиң мындай жакыны? Сүйлөшөсүң, э? Канча деп сурап атат элең? 220 деп сурап атыптыр. Кана? Азыр келем сага, иним. Каны бар? Булар байланганбы? Семиз го? Баалары канчадан? Бир ай эле байланды. Баалары? 75тен. Канча башыңыз бар? Кана? Я. 5 баш, 75тен. Номерди айтасызбы? Я. 502 0502 99 99 88 49. 88 49. Эркектерби булар? Эки эркек, эки ургачы, үч эркек. Эки эркек, үч ургачы. Бешөө экен жалпы саны. Жакшы. Таксыр, канча экен мунуңуз? 130, эркекпи? Эркек, 130 дейт. Канчага соода болду ушул, байке? 120. 120га болду, э? Берип бериптирсиз. Макул. Номер айтсаңыз болот онлайн. 220 0220 943 943 779. 779. Рахмат. Ошо бир номерде мына дагы бар. А, бул дагы барбы? Токтоңуз. Ана, ушул номерлик. Баасычы, сизди тартпай. 125. Жашы кандай? 1,5 жаш. Азыркы номерге кайрылыңыздар. Могу баланыкын тартып коеюн эми. Бул эмне? Бээби? Байтал, кунан. Байтал, кунан байтал. Айгырдай эле минип алыпсыз го. Кандай породасы? Энеси дончак, атасы англичан. Англичан атасы, энеси дончак дейт. Жашы? Кунан байтал. Кунан байтал. Тиши жаңы тишеп бүттү. А, жаңы тишип атат дейт мына. Баасы канча? 250 доллар. 250. Полторашкасында бир эле жолу чабылган. Бир эле жолу чабылган. Чапканга да жакшы, э? Үлүктөргө. Козу жуп жумшак. Козу жуп жумшак дейт. Номерди айтып кой. 0700 0700 27 27 50 50 61. Каякта болот? 1-майда. 1-майда. Бул Сокулукта эле, э? А, болду. Жакшы экен. Соодаңы берсин. Мына алам дегендер болсо, ургачы бирок. Көрүңүздөр. Жанагы могу бышты деген 220 миң сурап атат эле го. Номерин алып бердик. Кайрылсаңыздар болот. Көрүп атат. Көрөрмандар көп бирок. Алармандар. Мына. Достор, биякта ээлери көрүнбөйт го. Мына да тайлар бар экен, ушуларды да көрсөтүп береличи. Канчадан болуп атты тайлар? Мынакей. Ээси ким экен? Кара. Аябай көп экен го. Байкелер, ассалам алейкум. Кандайсыз? Канчадан бул тайларыңыз? Тайлар 45тен жогору. 45тен канча миңге чейин? 75ке чейин. 75ке чейин чоңдору. Чоңдор 1,5 жаштарбы? 1,5 жаш. А, мына, э? Каяктын тайлары булар? Чүйдүкү. Жайыкта жүргөн. Номер айтасызбы? А, макул анда. Соодаңарды берсин. Соода болдубу, байке? Болуп атат, э? Жакшы. Достор, мына ушундай эми. Могу көк бар экен деди, көк кашка. Карайлычы, көрөлүчү, сурап. Көк кашка канча, тууган? Баасы? Баасы ошо, таксыз. Кайсы таксы? Сиздикиби? 185. 185. Ооба, бул байкем. Туугандар, муну өзүнчө алып чыктык бир. Мындай ээсине маалыматты жакшылап алайлы. Жашы кандай ошондо? Жаш 1 жашка эми кетип болот. 1 жашка эми толобу? Көк экен да, көк тай, э? Мына 1 жашка эми толот экен. Бул кандай порода болуп калат? Бою канча чыгат? Бою 1.50. Баасычы? Айлантырып артынан да көрсөтөйүн. 185 миң. 185 миң. Сүйлөшүү жолдору болот, э? Доставка уюштуруп бересиң. 185 миң сом. Мына. Ден соолуктары жакшы. Жакшы, ичип жейиши. Ичип жеши жакшы, э? Жакшы. Мынакей көкүрөктөрүн көрүңүздөр. Арттарынан көрсөтөйлү. Мына, туугандар, айландырып көрүңүздөр, айландырып көрсөтөлү биз сиздерге. Мына ушундай болгон. 20сында 2 жаш болот. Августта туулган экен да, августтун 20сында 2 жаш болот экен. Баасын айттык, э? Номерди айтыңыз эми. 770 менен. 0770 менен. 23 23 03. 23 23 03. Бишкектин каягында болот? Чүй каякта болот адрес? Степнойдо. Степнойдо болду. Чала бериңиздер ала тургандар. Көк, темир көк деп коебу? Темир көк. Акыл, ийгилик, соодаңар болсун. Андан кийин кара тай бар экен. Кара тай бар. Мунун жашы кандай? Жашы 1 жаш болду, байке. 1 жаш, кечки кулун экен. Кечки кулун. 1 жаш болуптур. Баасычы? Ийнелери бүт жакшы. Баардыгы ата теги жакшы. Ооба, 130 эле сурап атабыз эми. Сүйлөшүү жолдору Жолго болот. бар деген. 130? Ооба, 130. 130 миң, э? Жолуна түшүп бересиң бир аз. Жолуна түшүп берем, ооба. Салып жибересиң, э? Салып Башка жиберебиз, жети областка. Жети областка. Кыргызстан ичи доставка уюштурасың. Жакшы. Колго жобошмун, бала. Колго жобош. Мына балаңы эле кармап турган турбайбы. Ооба, кочкор тумшук жакшы. Өтө сонун экен, э. Мына. Номерди айт эми. 550 менен 04 46 05. 0550 04 04 46 05. 46 05. Бир жети эле. Болду. Бир жети эле алам. О, мынакей. Болду. Линиялары бар, энеси да чоң бээ. Мынакей, энеси да чоң бээ экен. Маалыматын сураңыздар дагы. Ээсине чалып. Алдык, алдык. 25 миңге ушул бээни алдык дейт. 220 деп атам. Жаштарычы? Жашы 3 жаш. 3 жаш. 3 жаш. Быштыбы? Бышты экен. Э. Алтынан ашамал. Туугандар, мына. Азыр номерин алып беребиз. Анан дагы ат такалаганга аппарат бар экен. Үйүңүздөрдө аттар болсо, номерин алып беремин азыр. Чалып, сүйлөшүп, канчадан такалайсың ошондо бир атты? Бир ат. Мына, могу портердин ичинде турган. Айтып кой. Акырын ачат экен азыр. Мына. Мына ага чейин моуну көрүп тургула. Туугандар, номер айтып коюңуз. 0221 0221 21 21 42 06. 42 06. Мына аппаратты көрсөтөлү. Мына аттардын азоолоруна чейин киргизип туруп такалап бересиң, э? Уй, А, буттарын, жылкы. туяктарын тазалап. Туяктарын тазаламай. Үйүнө барып. Номериңи айт. Ат такалагандарга дагы. Ат такалагандагы болот. Үйүнө барып, фермалар болсо, э, чоң аттар, көп аттар болсо, Така баары өзүбүздө бар. Баардыгы бар. Размерлеричи? Баары бар. Баары бар. Номерди айтайын анда. 0500 0500 менен 971 971 101. 101 номерине кайрылсаңыздар, калган маалыматтарды сурап билип аласыздар. Макул. Кара. Болду. Могуларбы? Нармы? Мынау данчакпы? Кел, ушудан эле тарт. Могу, ай? Бул кандай? Породасы. Шердики, чүйдүк. Шердики, чүйдүкү. Быйылкыбы? Ооба, быйыл. Канча экен баасы? 75 тонн. 75. Эркек, э? Эркек. Шокко шок, я. Мынакей. Жана номерлерге кайрылса болот, э? Дагы бир айтып койчу номериңи. 770 23 23 03. 0770 23 23 03. А могучу могу? Бул атасы таза данчак. Атасы данчак. Мынакей. Туугандар, баасычы? 70 тонн. 70? 70 миң сурап атат мына. Көрүңүздөр. Жана номерге чалсаңыздар, данчак экен. Мына быйылкы тайлар, э? Баасы 70. Болду, мына туугандар. Колдон келишинче көргөзүп бердик. Меникин тарт дегендердикин тарттык. Сиздер колдонуп алам десеңиздер, номерлерине байланышып, чалып алсаңыздар болот. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сокулук мал базарынан көрдүңүздөр. Видеого лайк басып, каналды колдоп жаткан бир туугандарга терең ыраазычылыктарды билдиребиз. Мынакей ушундай. Достор, туугандар, андан кийин бул кунанбы, эмне, тайбы? Жазга кунан, 1 жаш. Кечки кулун. Бою 1.47, 1.48 чыгат. Бою 1.47, 1.48. Өзү жакшы аттын баласы кандай. Жакшы аттын баласы. Баасычы? 120 эле сурап атам. 120 000. Жөндү. Болот, жөндү, ооба. Жоон экен, э? Ооба, жоон. Мына. Номерди айт дагы. 550 менен. 0550 менен. 04. 04 46 05. Ооба. Чалыңыздар. Кыргызстан. Кыргызстан ичи доставкаларын уюштуруп берет экен жигит.